Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Биз бүгүн адаттагыдай сиздердин назарыңыздарга «Илим жана турмуш» телеберүүбүздүн кезектеги санын тартуулайбыз. Бүгүн биз ушул илимдин өзүн жараткан окумуштуулар жана алардын ийгиликтери жөнүндө эле айтпастан, ошол окумуштуунун өзүнүн өмүр баяны, илимге, айрыкча педагогикалык илимге, окутуунун усулдугуна өзгөчө көңүл бурган, аттын кашкасында из калтырып кеткен улуу инсан жөнүндө сөз кылмакпыз. Рахым Усубакунов жөнүндө чынында эле легендадай болуп айтылып жүрөт сөздөр. Бул киши алгачкы математиктерден болгон экен. Өзүнүн өмүр жолунда ушул техникалык жаатта биринчи жолу жогорку математика боюнча кыргыз тилинде окуу китептерин жазып, керек болсо, аларды ошол Советтер Союзунун деңгээлинде ошо 60- эле жылдары атактуу ушундай бир деңгээлге чыгарылганга жетишкен экен. Тилекке каршы, ал кишинин өмүрү кыска болуп, көзү өтүп кеткен. Агай менен чогуу үзөңгүлөш иштеген агайдын окуучулары, ошолор менен бир аз маек куруп, ошо сиздерге ушул кишинин өмүр жолун бир аз даңазалап айтып бергибиз келди. Анда сиздердин көңүлүңүздөрдө Рахым Усубакунов агай жөнүндөгү биздин атайын телеберүү. Мынакей, менин жанымда азыр ошол кафедранын башчысы, прикладдык математика кафедрасынын башчысы, физика математика илимдеринин доктору, профессор Жаманбаев Мураталы Жүзүмалиевич отурат. Мураталы Жүзүмалиевич, айтыңызчы ушул агай жөнүндө, ал кишинин ушул тийгизген таасири жөнүндө. Айрыкча эми математика деген бул ар бир инженердин бир, чынын айтсак, математиканы билмейинче инженер болуу кыйын да, туурабы? Туура айтасыз. Ошол киши жөнүндө. Туура айтасыз. А эми биздин бүгүнкү темабыз Рахым агай жөнүндө болуп атат. Рахым агай жөнүндө бул жерде дагы айтчу агайларыбыз, коллегаларыбыз турат. Мен кафедра башчысы катарында айта турган нерсем, бул киши жөнүндө гана үч бир сапатын гана айткым келип атат. Бул биринчи сапаты, бул илимпоз катарында, экинчи сапаты, бул педагог катарында, үчүнчү сапаты, бул адилеттүүлүк, адамгерчилик сапатын айткым келип атат. Уюштургуч киши. Уюштургуч болгон кишиси. Ошол мезгилде мен бул сөздүн баарын ошол мурунку доорго которсок, бул бир 66-жылдары, ошолорго туура келсек, ошол кезде жасалган иштерин айкалыштыра сүйлөсөк, анан ошонун оордугу, чындыгы, салмактуулугу ушу билинет да. Анан экинчи сапаты, бул педагогдук сапаты болуп атпайбы. Сиз билесиз, окудук деп айтып атасыз. Китепти окуганда ар кандай китепти окуйсуң, кээ бир китепти 10 жолу окуйсуң, дагы эле түшүнбөйсүң, кайра 11-жолу окуйсуң, түшүнбөйсүң. А бул агайдын китебин окуганда ушунчалык сиңимдүү, жеңил, батып окушчубуз да. Ошон үчүн окуп жүргөндө бул агайдын китебин ушу барактар тытылганга чейин окулчу эле да. Анан бул эмненин белгиси? Бул чоң педагогдун, чеберчиликтин белгиси деп эсептейм. Анткени себеби баардык киши эле мындай кылып жаза албайт. Азыркы чыккан китептерди карап көрсөңүздөр, ушу математика боюнча китеп жазганды көрсөң же окуу куралдын китептерин көрсөң, мындай сиңимдүү, жеңил эмес да, жакшы кыйналасың. Бул дагы болсо сапаттуулугу. Анан адилеттүүлүгү, адамгерчиликтүүлүгү, мекенчилдигин дагы бир айтып кетиш керек болуп атат. Анткени себеби Кыргызстандын келечеги үчүн, бүгүнкү күнүбүз үчүн, эртеңки күнүбүз үчүн өтө жоопкерчилигин мойнуна алып, анан кызмат кылганынан жыйынтыгын көрүп атабыз да. Ошол мезгилде кыргыз балдарды окууга жиберип, алыскы жака жиберип окутуп, Москвага, Москвага, Горькийга, ошол жака жиберип окутуп, болбой күчкө салып жибергендер болгон экен. Бул киши мат анализди окуду, теория функций комплексный переменныйди окуду. Бул баары абдан татаал. Ошол предметтерди ушунчалык кылып жеткиликтүү кылып окур эле. Орусча, кыргызча? Жок, кыргыз баланы кыргызча, кыргыз деген жок, орусча. А Рахым агайдын эси, эске тутуусу ушунчалык кыйын болгон, ошондой татаал термаларды формулировкасын орусча эч бир шпаргалка карабай, башынан аягына чейин айтаар эле. Бир борду кармап алып. Борду кармап алып. Эми бул эмне деген? Память, эмне деген талант! Анан окуп бүтүп, ал кишинин диссертациясы боюнча түшүнүп, анан конкретный задачаны коюп берди. Анан ошол боюнча отуруп эсептей баштадым. Эсептегенде азыркыдай эбем жок, арифмометр деген бир кенедей момундай неме болуп, тыртылдатып отуруп эсептеме болчу. Ошону канчалаган күн түнү менен отуруп чыгарам. Анан эле бир жерге келгенде эле баягы күткөн натыйжа жок. Анан сураш керек да. Кафедра, тиги кафедрага барып калсаң, кээде таппай каласың. Анан айткан: «Эгерде кокус түшүнбөй калсаң, үйгө деле келе бер», — деп. Анан үйүнө барып сурап калчумун: эми кайсы азыр профессор студентти үйүнө чакырып, анан консультация берип, консультациядан дагы? Эже Фатима эже бир укмуш алтын адам эле. «Айланайын, жаңыдан кирип, бутуңду чечип, төргө өтө алмай турсаң, садага болоюн, өт», — деп, төргө өткөрүп коюп туруп, анан дасторконго тамакты алып келип тойгузуп. «Жок, мен агайдан эле сурап алып кетейин». «Жок, сен алдын курсаңды тойгузуп алып, анан агайыңа барасың», — деп эле. Мына ошол жерден консультация алып алып, анан кетер элек. Рахым Мусубакыновичтин лекциясын укканмын университетте, биринчи, экинчи, үчүнчү курста. Эми бул кишинин окуган лекциясы укмуш эле, бир кандай шпаргалка эчтеке жок, ырдагандай ошондой окуйт эле да эмеганда. Жогорку математика. Жогорку математиканы эч бир эмеси жок эле. Анан башка айта турган дагы эң негизги нерсе, бул Рахым Мусубакынович действительно патриот эле да. Ошол жерде мен окуп жүргөндө, үчүнчү курста, Москва университети менен сүйлөшүп, эки математик, эки физикке договор түзүп туруп, анан жок, студент, үчүнчү курстан студентке жөнөтүп атпайбы. Анан ошонон эки математик, эки физикти Москва университетине жиберди ошол жерден. Ошондо мен бардым. Эми баягы Рахым Мусубаковичтин баардык эмеси аткарылган жок. Ошол төрттүн ичинен мен жалгыз физика факультетин МГУну бүттү. МГУ бүткөн. Министерствого барсам, алар андай мындай дейт. Анан кайра политехническийге келсем, Рахым Мусубакович ушул жерде эме экен, проректор экен. «Давай, келдиң, давай», — деп эле, энергия факультетинин деканын чакырып, «Лекцияңды бер, лекция бер», — деди. Анан бирок мен дагы аспирантурага кетишим керек эле да. Анан кайра Академия наукка барып, Академия наукта иштеп, анан ошондо аспирантурага бүтүп, ошондо келгем да. Рахым Усубакунович агайыбыз 1966-жылдан баштап кыз келиндер педагогикалык институтунда доцент болуп иштеп келген. Агай өзүнүн эмгек жолунда үлгү боло турган инсан. Биз ушул агайды карап түздөнүп, педагог кандай болуш керек, кандай өзүнүн окуучуларына кандай мамиле кылыш керек, адам кандай адамдык сапаттарга ээ болуш керек. Биз агайдан жалаң гана илим билимди үйрөнбөстөн, адамгерчилик, адамдык сапаттарын да үйрөндүк. Агай убагында кыргыз интеллигенциясынын өнүгүшүнө, кыргыз мугалимдеринин келечекте биз ошо кыз келиндер педагогикалык институту мугалимдикти даярдап жаткан учурда мугалимдер кандай болуш керек, өзүнүн лекция учурунда дагы, практикалык иште, аудиториядан тышкаркы учурда дагы ошол акыл насааттарын айтып, бизди жакшы маданияттуулукка, өзүн кандай алып жүрүш керек, мугалим деген кандай болуш керек, жакшы сапаттарга үйрөткөн. Бүгүн абдан чоң инсан Рахым Усубакунович жөнүндө болуп атат. Ал биринчилерден болуп жана Франклдин жактаган математик. Ошо менен эле ошол убактарда дагы бир топ математиктер жакталган. Ошолордун баардыгы 58-жылы биз келип университет, мамлекеттик университетке өткөндө, алардын баардыгы биринчи жолу кыргызча лекцияны биз ошол Рахым Усубакуновичтан уктук, матанализди. Андан кийин ошондой эле матанализдин уландысы ошол Франклден окуган Кадыровдон угуп калдык. Физиканы кыргызча Иманкулов Айтыгул деген окуп калды. Мына ошентип биринчи жолу кыргызча окуп, ошол биринчи 58-жылы, 59-жылдары кыргызча физика математика факультетинде кыргыз тилинде берүү сабактары башталган болчу. Мына ошондо өзүнүн берип, анда кыргызча ошонун конспектисин окуп, биз жана өзүнүн жакшы сабактарынан үйрөнүп, анда китеп чыга элек кыргызча жок, ошонун негизинде экзамен тапшырып, андан кийин ошол биздин окуп жүргөн учурда факультетке декан болуп калды. Декан болуп калып, анан кийин бизге да көңүл буруп, кандай окуп атасыңар деп, мени дагы сыртка барып, сен жакшы окуп атасың, центральный вузга барып окуп кел деди. Турмуш шартына карата мен барбай калдым. Мени менен окуган кээ бирлери кетти. Дыйканбаева Зина деген барып, ошол жактан, Ленинградтан бүтүп келди. Анан биз болсо бул жерден окуп, ошо агайлардын берген билими менен, ошо артыкчылык диплом менен университетти бүтүп, ошол жерде мугалим болуп калып, ошонун ишин уланттык. 59-жылы 2 жыл колхоз иштеп, анан ошо университетке тапшырып өтүп калганда, ал киши декан экен. Бизге ошо биринчи лекцияны ошол кишиден уктук. Мат анализдин башталышында ошол киши ушу эки группага окуучу, ошонун биринчи студенттери болгон. Бирок ошол киши ушу биздин окуганыбызды кичине идиректүү балдарды байкап калган окшойт. Кийин бүтүп атканда чакыртып, ушул жерге мени мугалим кылып алган. Ал киши буяка проректор болуп келген ошондо окуу иштери боюнча. Ошону мен университетке, политехке мугалим болуп калганым ошондон. Ошо мына 50 жыл болот быйыл ушул жерде иштеп атам. Бир жерде иштеп. Бир жерде иштеп атам. 65-, 66-жылы 10-январда келгем. Мына 50 жыл болот ушул жерде иштеп атам. Ал кишинин эмгеги бул. Эми ал кишини жакшы эмелерин айттыңыздар. Окуу боюнча абдан, тарбия боюнча абдан мыкты киши эле. Бизди биринчи жолу жумушка алып барды могу Красноречка деген айылга. Ошол жерде анан бир ай иштеп, эмгек акыбызды алып, анан келдик. Мунун баары агайдын эмгеги. Мен 1967-жылы окуу жылы Кыргыз мамлекеттик кыз келиндер педагогикалык институтуна биринчи курсунда окуп аттым эле. Ошондо биринчи курстан бизге мат анализден башка киши берип аткан. Анан ушул октябрь айларында ушул Ракым Мустафинович бизге ушул доцент болуп иштеп келди. Мына ошол күндөн тартып бизге ушу математикалык анализ деген сабактын лекциясын дагы, практикасын дагы агай өзү жүргүздү. Андан кийин мынакей спец курстан берди бизди. Кийин ушул биздин өзү ушул группаны, мен окуган группаны кийин тиги РБАЧга чейин, педпрактикага чейин, педпрактикасын дагы өзү ушул алып барып жетектеди. Бул ошондо ушул 5 жыл агайдан окудум. Андан кийин институтту бүткөндөн кийин ушул агай менен чогуу ушу өмүрүмдүн акырына чейин чогуу иштедим. Агай өзү математикалык анализ деген сабактын лекциясын агай жүргүзчү эле биринчи, экинчи курстарда, практикасын ушул мен жүргүздүм. Бул ишке болгон өзүнүн жоопкерчилиги бир башкача эле агай. Ушул ар бир өзү лекциясын окуп, кайра биздин сабагыбызга кирип, оңдоп, мындай кылып өтүшүңөр керек, муну мындай кылып чыгартышыңар деп, ушундай кылып бизди үйрөтүп, ушул үйрөтүп чыгарды да. Биринчи курска кирип студент болгондо Рахим Мустафинович факультеттин деканы экен. Ошондо 30 жаштагы декан, 28 жашында чоң факультеттин деканы болуп иштеп аткан экен. Ал учурда физика, математика деген өзү оор, орусча потокто окуганды декан болуп кирген. Улуу окумуштуу, Кыргызстандын алгачкы математиктеринин бири болгон профессор Рахым Усубакунов жөнүндө атайын биздин теле берүүбүздү көрдүңүздөр. Менимче, бул кишинин өмүр баяны жана дагы кыргыз интеллигенциясына, илимине тийгизген таасири мындан ары дагы айтыла бермекчи. Эгерде бул киши жөнүндө сиздерде кандайдыр бир ойлор, документтер жана сунуштар боло турган болсо, биздин ошо теле берүү редакциясы кабыл алып, бул киши жөнүндө дагы бир жолу кайрылууга биз аракет кылабыз. Ушуну менен «Илим жана турмуш» теле берүүбүздүн кезектеги санын сиздерге тартууладык. Эфирден жолукканча саламатта болуңуздар.